Саламатсыздарбы, урматтуу менен каналымдын көрүүчүлөрү, агайлар, эжелер, балдар, ардактуу балдар, ошондой эле кыйырдагы кыргыздарыбыз жана кыйырдагы кыргыздардын балдары. Бул аракеттердин баары сиздер үчүн жасалып атат. Кыйырдагы кыргыздардын балдары үчүн деген долбоорубуздун кезектеги чыгарылышы. Өткөндө биз убада бергенбиз сиздерге жалкоолуктан кач деген ыр жөнүндө кеп кылабыз деп. Биздин студиябыздын мейманы адаттагыдай эле өзүңүздөр жакшы билгендей Кыргыз-Түрк Манас университетинин ага окутуучусу, доцент, филология илимдеринин кандидаты, акын, жаштар сыйлыгынын лауреаты Эльмира Төлөкова эжеңер. Эльмира айым, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Дароо эле ошол жалкоолуктан качтан баштайлы. Анда микрофон сизде. Бул жалкоолуктан кач деген ырдын жаралыш тарыхы узун да. Биринчиден бул ырдын жаралып калышына 1997 жылы кыргыз тилин үйрөнөбүз деген окуу китебин жазганбыз. Авторлору Дыйканова Чолпон Карбозовна, Сулайманова Лира Сулаймановна жана мен үчөөбүз ушул китепти жазып, бул Сорос фонду тарабынан каржыланып жарык көрдү эле. Ушул китептин редактору Бешебай Усулбалиев агай болду эле. Анан ал редакторлук кылып окуп атып эле кайра бизге жөнөтөт. Ырдын алдына суроо коюп, автор деп суроо белгисин коюп койчу. Кайра эле келет, анан келип Лира Сулаймановна экөөбүз сүйлөшүп отуруп авторду сурап атат дегенден, билбейм Лира, мен сыртында атым жүрсө автор деп, анан бир ырдын астына Эльмира Төлөкова деп жазып койсом болбойт го, ансы деле авторбуз да, жазбай эле коеюн деп атымды жазбай койдум эле да. Ошону менен бул ыр тараган, бул орус аудиториясы үчүн жазылган кыргыз тилин үйрөнөбүз окуу китебинде бар, жана өзбек аудиториясы үчүн жазылган. Ошол үч эле автор Дыйканова Чолпон Карбозовна жана Сулайманова Лира Сулаймановна жана мен үчөөбүз жазганбыз. Бул дагы Сорос фонду тарабынан каржыланып басылып чыккан. Ошол китептин дагы Бирок атыңыз, фамилияңыз жазылбай калган. Атым, фамилиям жазылган эмес да. Анан бая бул ыр жыйнакка киргенден кийин окуу китепте аты жок жүрсө, 97-жылдан бери окулуп атса, анан эмне үчүн бул ыр жыйнакка кирип эми автору жазылды деген суроолор болушу мүмкүн. Анын себеби сыртында, китептин сыртында фамилиям болгон үчүн анын ичине жазбай койгом. Анын үстүнө тартынгам, эмнегедир бул ырды астына жазгандан тартындым эле. Анан негизги максат орус аудиториясында же болбосо кыргызчаны үйрөнүп аткан чет элдиктерге кантип этиш сөздөрдү көп үйрөтөбүз деген максат болчу. Ошол себептен жалаң этиш сөздөн турган ыр бул. Өзгөчөлүгү ушунда. Анда эмесе китептин бет ачарында дал ушул ырыңызды дагы көркөм окугандар болгон, которгондор болгон. Ошол туурасында да айта кетиңиз. Орус тилине которгон Кыргыз Республикасы Улуттук Жазуучулар Союзунун мүчөсү Жылдыз Акаева, Орусиянын Жазуучулар Союзунун мүчөсү Анна Бичевина. Англис тилине которгон Кыргыз-Түрк Манас университетинин ага окутуучусу, филология илимдеринин кандидаты, доцент Алтынай Токтоматова. Сүрөтүн тарткан Кыргыз-Түрк Манас университетинин ага окутуучусу Айтбүбү Бадакшанова эже. Жашынак ыр жыйнагынын бет ачарында жалкоолуктан кач деген ырды Калыс Ордо конушундагы номер 86-орто мектебинин 4-классынын окуучулары окушкан. Талантбекова Зехра кыргыз, орус, англис тилинде көркөм окуду. Ал эми Далыев Жаныш, Далыев Байыш деген эгиз балдар балдардын ролун аткарышты. Учурдан пайдаланып, Калыс Ордо конушундагы номер 86-орто мектебинин директору Мадамилова Гүлжамал Мадамиловнага жана ушул эле мектептин орус тили мугалими Тургунова Жазгүл Айдарбековнага жана өзгөчө башталгыч класстын мугалими Байганаева Гүлнара Токтогоновнага терең ыраазычылыгымды айткым келет. Жакшы, анда эмесе ушул айткандарыбыз далилдүү болсун үчүн төмөнкү тасмага назарыңыздарды урабыз. Жат, эс ал, укта, ойгон,
жуун тамактан, ичпей, жебей тойбосоң, күчтү аласың каяктан? Тур, бас, отур, оку, иште, жаз, ойно, бийле, ырда, үлгүр, өмүр аз, чурка, жүгүр, шаш, жалкоолуктан кач, кыйындыкты жең, билим кенин ач. Эми ушул эле ырдын орусча котормосун айтып берейин. Не ленись, для чего ложиться спать, чтобы бодрым вставать, для чего зарядку делать, мыть и руки, и все тело, чтобы здоровье сохранять, для чего мне кашу есть, мясо, фрукты, рыбу, хлеб, чтоб расти большим и сильным, быть до старости мобильным, чтобы всюду поспевать. Много надо сил иметь, чтоб работать и читать, чтоб играть, плясать и петь, чтоб науки изучать. В жизни надо все успеть. Ты от лени убегай, к себе близко не пускай, и безделие побеждай. В знания двери открывай, труд поможет, так и знай. Эми ушул эле ырдын англисче котормосун айтып берейин. Don't be a lazy bones. Go to bed, sleep all night and wake refreshed. Get up, take a bath and have breakfast. Eat up and drink your fill and you will become powerful. Stand up, walk about and then sit down. Read, write and study hard. Play, dance and sing a song. Life is short, so live it well. Run and aim to reach your goals. Don't be a lazy bones. Don't give up when things get hard. Try to learn all you can. Урматтуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, мына жогоруда сиздер ошол жалаң этиштерден турган жалкоолуктан кач деген Элмира Төлөкова эжеңиздердин балдарга арналып жазылган ырын уктуңуздар. Ушуну менен эми көрсөтүүбүз соңуна чыгат. Ал эми келерки кездешүүдө биз сиздер менен эл кайда көчөт деген ыр менен жолугушабыз. Сиз менен дагы көрүүчүлөрүм менен да коштошом. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.